Кыргыз бетон курулуш иштеп баштаганына 4 айдын жүзү болду. Негизинен бир күндө болсо завод 2000 чарчы метрден ашык үй куруучу панелдерди чыгарууга кубаттуу. Ушул тапта болсо жеке турак жай куруучулар гана буйрутма берип алып кетип жатышкан болсо, жаз алды менен курулуштун учуру башталган кезде ишти баштоо үчүн ири курулуш компаниялар менен келишимдер түзүлүүдө. Совет мезгилинде Бишкек шаарындагы Ленин заводунун 16-чы цехи болгон бул имарат 30 жылдан бери каралбай жараксыз абалга кептелген. Ушул тапта Кыргыз индустрия ачык акционердик коомунун демилгеси менен заманбап ишканага айланып, Кыргыз бетон курулуш цехи түптөлдү. Италиядан алып келинген жабдыктар менен үй куруучу панелдер ар түрдүү формада чыгарылат. Алгачкы этапта 10 адам жумуш менен камсыз болсо, дагы 30 жумуш орун түзүү пландалууда. Частный домдордон деген 2 үйдү буюрса деген монтаждап таркет деп даярдап койдук. Ошону менен бирге эле өзүбүздүн заводда мындай экспериментально двухэтажный үйдү монтаждап таркет кылып почти бүтүрүп койдук. Ал эми бул ишкана Кыргызстанда биринчи жолу электроника буюмдарын кураштыруу жана өндүрүү менен алектенген компания катары быйыл ишин баштаган. Pentium бренди менен тармактык жана сервердик жабдууларды, принтерлерди, Wi-Fi роутерлерди, маалымат сактоочу дисктерди жана ККМ аппараттарын өндүрөт. Ишканада 10 адам иштейт, келечекте дагы 100 жакын жумушчу орун түзүү пландалууда. Бул Pentium компаниянын Кытайдан атайын өкүлдөрү келип, бизге мына станокторду орнотуп, полностью жүргүзүп, бизди обучение кылып, биз обучение кылгандан кийин бизден экзамен алып, көңүлдөрү ток болуп кетишти. Бул быйыл ишке кирген өндүрүштөрдүн айрымдары гана. Министрлер кабинети келе жаткан жылды өнөр жай жылы болот деп максат койду. 2024 жылы 100 өндүрүштү ачуу планга коюлган. Буга Чүй облусунда эле 1 миллиард долларлык ири өнөр жай ишканалары курулуп жаткандыгы далил боло алат. Алардын айрымдары министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров курултай учурунда санап өттү. 2024 жылы БШД-да да шахман жүк ташуучу машина чыгарган завод ачылат. Наркы 75 миллион доллар, 700 гектар жерге түштүктө, түндүктө логистикалык шаарчалар курула баштайт. Жалабаттагы Кыргыз петролиум заводу модернизацияланат. Жалпы көлөмү финансылык инвестициясы 400 миллион доллардан ашат. 2024 жылы Чоңалайда 700 миллион долларлык болот темир заводу курулушу башталат. Мына бул курулушу жүрүп жаткан кеминдеги 160 миллион долларлык Теректаш цемент заводу келерки жылы ачыла турган ири өндүрүштөрдүн сап башында. Ишкана Бишкек жылуулук берүү борборунан чыккан гүлдү кайра иштетип, цементке кошуп чыгарууга белсенип жатат. Мындай экологиялык көйгөйдү чечүү мүмкүнчүлүгүн изилдөө максатында завод Кытайдын бир нече илимий институттары менен 2 жылдан бери биргелешип иш алып барышты. Курулуш иштерин июль айында баштап, мына 3-4 айдын ичинде бир топ иштерди аткарып койдук. Эгер көлөмдөр боюнча айта турган болсок, 30 миң кубометр бетондун азыркы күндө 24 миң кубометр бетонду куюп койдук. Бүгүнкү күндө министрлер кабинети токтоп турган заводдорду ишке киргизүүгө көмөктөшүп, ата мекендик өнөр жай ишканаларын колдоо боюнча милдеттерди алдыга койгон. Тагыраак өндүрүштү модернизациялоо жана кеңейтүү, ошондой эле жумушчу орундарын санын көбөйтүү приоритеттүү багыт болууда. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.